Ушул гүлдөрдү мына менин келиним көп жылдардан бери иштеп келе жатат. Гүлдү сүйөт. Гүлдүн түрүнү дагы, атын дагы баарын ушу келиним өтө жакшы билет. Аны алып келип, ушу өзүнүн мээнети менен, бала чакасы менен баардыгыбызды ушу чогултуп, ушу гүлдөрдүн баарын экти. Бул гүл айылдагы адамдарга да башкача таасир этти да. Ушунчалык айылдагылар дагы гүлдү мурда мынчалык эле сүйбөсө керек деп ойлойм. Ар бир үйдө азыраак эле гүл болчу. Азыр эми карасаң баардык үйдө гүлдөр бар. Ушунчалык келишип алып кетишет. Анан келинимдин өзүнүн мээнети бул өтө күчтүү деп ойлойм. Мен ушул Райхан келиним менен бирге жүрүп гүлдү кандай өстүрүп экен жолдорун көбүн эле билип алдым да. Аны ушунчалык парвайышты мындай көздүн карегиндей сактоо керек экен да. Себеби ал гүлдү эккенден кийин уруудан баштап бая дары чечпесең, анын чыккан гүлдү курт да жеп коет экен да. Анан ал гүлдү өстүрүш үчүн жер дагы өтө күчтүү болуш керек экен. Азыктарды аябай салышыбыз керек экен. Ушу гүлдөрдү дагы мына чоңоюп өсүп гүлдөгөндөн кийин дагы гомчалагандан кийин да аларды кандайдыр бир көкпит деп коет экен. Ушулар басат да. Аны дагы кадимкидей аптека баягы вет немелерден өзүнүн дарылары бар экен, алып келип дарылап турат. Дарылабаса баардык гүлдөргө курт түшүп кетет экен. Мына гүлдү эгип ушунчалык бүт Төлөс айылына таркалганда биздин айыл өкмөтүбүзгө дагы рахмат айтам. Себеби айыл өкмөтүбүз да келип биздин гүл ушул менин келиниме ушунчалык ыраазычылыгын билдирип, анан келиним ушунчалык ак көңүл. Себеби эч мындай кандай десем, өкмөткөбү, садиктер сурап келеби, аларга дагы белек катары дагы жөн алып барып эгип алыңыздар деп аларга дагы берип атат да.